Жолдошум менен мамилени кантип оңдойм? Үйлөнгөндөн баштап жашыбыз канчага чыкпасын, 60пы, 70пи, дагы деле жолдошубуз менен болгон мамилени оңдобой жана ушул эле көйгөйдү биз өзүбүздүн уулдарыбызга жана кыздарыбызга берип коюшубуз мүмкүн. Ошондуктан үй бүлөдөгү мамилени оңдоо — бул биринчи кезекте аял киши өзүнүн ордун билүү керек. Көп учурда биз, айымдар, эркектин ордун талаша беребиз дагы, эркекти же бала кылып алабыз, же өзүбүздөн кийинки орунга коебуз. Мамилени оңдоо үчүн биринчи кезекте биз дайыма өзүбүздүн аял экенибизди, аялдык назиктигибизди жана өзүбүздүн ордубузду сактап, өзүбүздүн ордубузду билгенде гана биздин мырзаларыбыз, жолдошторубуз, алар өздөрүнүн эркек экенин сезишет дагы, өздөрүнүн күчтүүлүгүн сезип жана өзүнөн өзү эркектерибиз дагы оңоло баштайт. Мен, Ызаткан Жусупова, талдоо чебери жана психолог, дал ушул методиканын жардамы менен өзүмдүн мамилемди жогорку деңгээлде чыгара алдым жана сиздерге да жардам берет деп ишенем.